бир продукцияны издеп жаткан болсоңор ошол продукция жөнүндө билүү маалыматты кантип алсак болот ошол жөнүндө үйрөтөмүн личный кабинетке киребиз мисалы үчүн бул жерде крем издеп жатасыздар э дневные крема бул жака кирип туруп сиз каалаган кремди тандайсыз анан бир аз ылдыйга түшкөндө ушул жерде о продукте деген жер бар монбул жерди толук түрдө окуп чыгасыз эгер өзүңүз жакшы түшүнбөсөңүз скрин кылып туруп орусча жакшы түшүнгөн бирөөгө жөнөтсөңүз ошол сизге аябай мындай которуп толуктап түшүндүрүп берет болбосо группага жөнөтсөңүз да болот эми муну окугандан кийин составын кааласаңыз составын окуйсуз продукт жөнүндө маалымат кантип колдоном деген бул мына как применять дегенди бассаңыз ушул жерде турат таза кожага жана моюндарга уход катары колдоносуздар сыворотканын үстүнөн деп туруп ушул кремди кантип колдонуу жөнүндө маалымат жазылган эми отзыв бул жерде чыныгы адамдар жанагындай калп эле боттор эмес чыныгы адамдар чыныгы отзывтарын жазышкан муну ачасыздар дагы монул жерде отзывтарды окуйсуздар мына биринчи отзывты карасаңыздар крем жакшы бирок менин бетим майлуу болгондуктан ысыкта мен бул кремди коюп өтө кыйналдым башка мен ысык мезгилде бул кремди койбоймун кышында койсо жакшы болгудай деген отзыв жазыптыр мынакей бул жерде дагы жакшы сиңет экен бирок майлуураак экен дейт демек бул кремди колдонгон кыздар бети майлуу болгон дагы и муну колдонуп алышкан бул негизи курук кургак кожалар үчүн да анан бул жакта дагы бир отзыв жазылып туруптур алты миң сомдук алты миң рублдук крем ә менен салыштырсам бұл жақшы результат берди жети күндөн кейін емес он күндөн кейін результат берді дейді кожа агарып пигментация дақтар кетип көзүмдүн асты тегереги ағарып кожам түз болуп жакшы боло баштады дейт жыйырма күндөн кийин жыйырма минутадан кийин уже эме дейт поралар жабылып майланышып бетти увлажнять этип аябай жакшы болот экен вот кырк эки жаштагыларга мен кырк эки жаштамын деп ушул крем жөнүндө отзывтарын айткан мынакей классный крем и сыворотка деп аябай мактагандар бар жакпаган жерлерин айткандар бар ушул жерден толук отзывтарды окуйсуздар суроо бергиңиздер келсе отзывтарды окуп бүтөсүңөр дагы ушул сиздин сурооңузга жооп жок болсо бул жака плюсту басып туруп суроо коюп койсоңуз же отзыв жазып койсоңуз болот бул жерде орусча жана кыргызча дагы отзыв жазсаңыз болот себеби дегенде кыргыз тилинде дагы кадимкидей бул личный кабинет иштейт эми бул крем менен кошо эмнелерди колдонсо болот дегенде мына рекомендации астында мондай болуп кошо чыгат мынабул шариктер менен анан бандаж менен ночной крем сывороткалар менен чогуу колдонсоңуз болот деген информация турат ушул ә, маалыматты колдонуңуздар дагы ким ә, сизге эмне заказ берсе ушул жака кирип кор